Бул бак 80 сотых аянтты ээлеп, 200дөн ашык жаңгак жана башка дарактар бар. Бүгүнкү күндө бактын аянты талаштуу болуп турат. Себеби бак менен кошо 1 гектар 80 сотых аянтты Талды Булак айыл өкмөтүндө трансформациядан өткөрүшкөн. Мындан улам бул жер 22 жер тилкесине бөлүнмөй болууда. Бирок буга бактын ээси нааразычылыгын билдирип чыкты. Ошол жер 80 сотик чыккан. Ошол 80 сотик жерди мага кайракы үлүш кылып берилген. Китебим бар, кызыл китебим. Ал китеп менде пайдаланып жүрөт. 5 жыл сууга аракет кылдым. 5 жылдын ичинде суу чыкты. 2000-жылдан баштап мен дарак эге баштадым. Дарактарым азыр биринчи айланасын неметтим, бакты эге баштадым. Базар Коргон районуна караштуу Талды Булак айыл өкмөтүндөгү Кекилик айылында аталган жайды Кубанычбек Мусаев 1995-жылдан бери бак кылып келет. Бирок акыркы жылдары жердин маселеси жаралган. Себеби трансформациядан өткөн жерди жергиликтүү тургундар чек катары алууну ниеттенүүдө. Бул өзү бизге берилген чек, бакка берилген кызыл китеби бар, баардыгы. Мына көктөндүрүп, ал жерди вообще таш куруттай ташынан бери, биз кичинекей малыбыздан бери мынакей терип, атам өмүрүн ошол жерге берген. Бак кылдык, баардык мөмө жемиштер бар, жаңгактар бар. Ошол жерди сүрдүрүп беребиз деп атамдарды коркутуп үркүтүшүптүр. Атамдардан келип мындай, если срогуңар бүтүп калды, срогубуз бүтүп калса, келип неме кылыш керек да, булар предупреждение бериш керек да. Келип эскертүү берип берген эмес да эч ким. Бирок айыл өкмөттүн айтымында, аталган трансформация маселеси жаңы өкмөт шайлангыча эле чечилген. Маселени чечүү үчүн айыл өкмөт курамында тиешелүү адистери бар комиссияны түзгөн. Жергиликтүүлөр жана Кубанычбек Мусаев менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын айтат. Биз иликтеп, териштирип чыкканда, ал киши негизи документтери көбүнчө туура эмес документтер болуп чыкты биз иликтегенде. Андан кийин бул киши биз менен соттошом, аркы берки дегенинен, элдер могул жерге келип, бизге трансформациядан чыккан жерди бөлүп бер дегенинен, биз элдер менен ал кишини жолуктуруп, сүйлөшүүлөргө барып, бул киши: «Мен балама, үч балама макул, эгер трансформациядан чыгып калган болсо, үч балама үчтө участка бергиле, мен макулмун», — деген. Айыл өкмөттүн жер адиси бул жерлер чөп чабык катары убактылуу берилгенин, Кубанычбек Мусаевдин болгону 20 сотых гана жери бар экенин билдирди. Мындан улам биринчи жолу 2014-жылы, экинчи жолу 2017-жылы жерди трансформацияга беришкен. Бирок өкмөттүн 2017-жылдагы токтомунда аталган аянт 2 гектар 80 сотых деп көрсөтүлгөн. Муну жер адиси техникалык ката деп баалады. 15-жылда келип туруп, баягы тактаганбыз жерди. Андан кийин археология келди 17-жылдары. Мен айтат, аяктан биринчи бул жерден ар бир жанга 8 сотиктен чыгардык эле. Кийин акырында келип, ал дагы бузулуп, 6 сотикке, 6 сотиктен документ даярдадык кайрадан. Эми баягы өкмөттүн жери аз болгондугуна байланыштуу ошондой болуп калган. Баягы келип тартылганда бир 80 сотик чыккан бул жер. Ошого ылайыктуу бергенбиз. Тетиги курулуштарга кошулуп кетет, баарын бириктирип туруп, ушундан трансформацияга даярдап бергенбиз. Аталган жер трансформацияга берилгени жөнүндө Кубанычбек Мусаев кабардар болгон эмес. Мындан улам ал райондук жана облустук прокуратурага чейин кайрылган. Деген менен анын адвокаты Мусаевдин укугу бузулган деп эсептейт. Ал трансформацияны мен үйгө барып, булар кеңешпеди, эч ким мага барып суроо салбады. 2019-жылы барып съемка кыла баштадым. Эмне келдиң десем, ушунда съемка, бул жер деди, трансформацияга кетти. Анан сени кантип бересиң бул үлүш жерди десем, жок, бул үлүш эмес, бул эме эмес, бул айыл өкмөттөн мен бак тигем деген дагы буйруктарым бар, райондон дагы буйрук бар бак тигүүгө. Трансформация жөнүндө кандай жерлер берилет боюнча мыйзам бар да. Ошол мыйзамда жазылган, ал жер үчүнчү тараптардан буш болуш керек. То есть бул жака келип, эгерде бирөөнүн менчигинде турабы же жер үлүшү болобу, ошол жердин немесинен уруксат сураш керек, макулдугун алыш керек в письменной форме. Бул жерде анда немелер, процедуралар болгон эмес, мыйзам бузууларга жол берилген айыл өкмөт тарабынан, Талды Булак айыл өкмөт тарабынан. Мен айта албайм, азыркы эмес, булар мурунку иштеген кызматкерлер болгон. Анан мен документтерин алганда баардыгынчы, даже менде токтом немеге трансформацияга берилсин деген токтому жок экен булардын. Булар просто иш кагаздарды даярдалсын деп берилиптир да. Анан бул кишинин деле, Мусалиев Кубанычакянын укуктары деле бузулуп атат бул жердечи. Мен бир суроо беремин: канча жылдан бери иштеп атасыз? 23 жыл болду. 23 жыл болду. Ошондон бери эмне үчүн тактабадыңыз бу? Такталган, мен акт жазып кеткем. Менде актым бар, мына карап туруңуз. Кана актыңыз? Окуяны жеринен чечүүгө Базар Коргон райондук администрациясынан комиссия келди. Алар түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, документтерин текшерип чыгышты. Ошондой эле убагында документтерди бир жаңсыл чечпеген деп жер адисти айыптады. Ушул маселенин алдын ала билишибиз керек эле да, ушул мааланы токтотушубуз керек эле. Ошол маалда сиз письменный кайрылган жериңиз барбы? Мына, Кубаныч ака, сиз паланча айып угуп турсаңыз, эми мыйзамды айтайын. Ушул майда сиз мына неме, трансформацияга кирип атат, ошон үчүн мына маселени токтоткун же болбосо мунун документин көрсөткүн, туура эмес кылгансың. Буга чейин налогун, салыгын алып, эмне үчүн? Алынган жок налог, салык. Эмне үчүн төгүлгөн эмес? Ошо ошол жерге барылат да. Ушуну албаган үчүн сиз күнөөлүүсүз. Маселени эл өзү сүйлөшүү жолу менен чечүүгө далаалаттанууда. Ошондой эле чекке берилген жер деген бактардын компенсациясын төлөө милдети менен элге жерди бөлүп берүү тууралуу сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».